Индия. Хинди тилинде Бхарат. Индия Республикасы. Бхарат Ганараджа. Түштүк Азиядагы мамлекет. Индостан жарым аралында. Батышынан Индия океанын, Араб түштүк батышынан Лаккадив деңиздери, чыгышынан Бенгал булуңу менен чулганып, түштүгүндө Маннар булуңу менен Полк кысыгы Индияны Шри-Ланка аралынан бөлүп турат. Түндүк батышынан Пакистан жана Афганистан, түндүгүнөн Кытай, Непал жана Бутан, чыгышынан Бангладеш жана Мьянма өлкөлөрү менен чектешет. Индиянын курамында Лаккадив аралы, Союздук аймагы, Андаман жана Никобар аралы кирет. Аянты 3,3 миллион чакырым. Калкы 1 миллиард 129,7 миллион. 2007 дүйнө калкынын 17%, элинин саны боюнча дүйнөдө Кытайдан кийинки экинчи орунда турат. Борбору Нью-Дели. Дели улуттук борбордук аймагынын курамына кирет. Расмий тили хинди жана англис тилдери. Акча бирдиги Индия рупии. Административдик аймактык жактан 28 штатка федерация субъектилери болуп саналат. Борборго баш ийген 6 союздук аймакка жана Дели улуттук борбордук аймагына бөлүнөт. Индия Бүткүл улуттар уюмуна 1945-жылы, Түштүк Азия өлкөлөрүнүн аймактык кызматташтык ассоциациясына СААРК 1985-жылы, ынтымакташтыктын 1947, ЭВФтин 1945-жылы, Эл аралык реконструкция жана өнүгүү банкынын 1945-жылы, Бүткүл дүйнөлүк соода уюмунун 1995-жылы, ШКОнун 2005-жылдан берки байкоочу жана башка эл аралык уюмдардын мүчөсү болгон. Индия федерациялык мамлекет. Конституциясы 1949-жылы кабыл алынып, 1950-жылы күчүнө кирген. Башкаруу формасы парламенттик республикасы, мамлекет башчысы президент. Ал ошондой эле өлкөнүн куралдуу күчтөрүнүн жогорку башкы командачысы болуп эсептелет. Президент эки палаталуу парламент жана штаттардын мыйзам чыгаруу органдарынан турган шайлоочулар коллегиясы тарабынан 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Индиянын мыйзам чыгаруу органы парламент 2 палатадан турат. Штаттар совети Раджа Сабха 250 орун жана элдик палата Лох Сабха 545 орундан турат. Аткаруу бийлиги президент тарабынан дайындалган премьер-министр 2004-жылдан Манмохан Сингх башында турган өкмөткө таандык. Индия улуттук конгресси 1885-жылы уюшулган. Бхаратия Жаната партиясы 1980-жылы, Индия коммунисттик партиясы 1925-жылы түзүлгөн. Индиянын билим берүү мекемелерине билим берүү министрлиги жетекчилик кылат. Билим берүүдөгү улуттук саясат 1986-жылы, аракет программасы 1986-жылы жана алардын жаңыртылган варианты 1992-жылы жөнгө салынган. Индиянын билим берүү системасы 1983-жылдан мектепке чейинки билим берүү, баштапкы, толук эмес орто, кесиптик техникалык билимге даярдоо, жождордо билим берүүнү камтыйт. Мектепке 15 жашка чейинки балдар үчүн билим берүү милдеттүү жана акысыз. Ири шаарларда балабакчалар, кенже балдар үчүн мектептер, ошондой эле мектепке даярдоочу топтор бар. Мектепке чейинки билим берүү 36%, баштапкы 90%, орто 54% түзөт. Калктын сабаттуулугу 15 жаштан жогору 61% 2004-жылы түзгөн. Өлкөдө жогорку билим берүү бир кыйла ийгиликтерге жетишти. 1950-жылы 25 университет, 700 колледж болсо, 2006-жылы 240 университет жана 10 000 колледж болгон. Жождордо 4 миллиондон ашуун адам билим алган. Жогорку билимдүү адистердин саны боюнча Индия дүйнөдөгү алдыңкы орундардын бирин ээлейт. Өлкөдө сабаттуулар орто эсеп менен 62% түзөт.
Негизи университеттери: Калькутта университети 1857 жыл, 13 кампус, 200ден ашуун колледж, искусство музейи, обсерваториясы бар. Ченнай 1857 жылы, Дели 1952 жылы, Раджастхан 1947 жылы, Неру 1969 жылы жана башкалар университеттери. Ири Жорждору Индия айыл чарба изилдөө институту 1905 жылы, Долборлоо жана архитектура мектеби 1955 жыл, Индия технологиялык институту 1961 жана башкалар бар. 2006 жылы маалыматтар боюнча Индияда 62550 басылма, 142 миллиондон ашык нускада 81 тилде хинди, англис, бенгал, маратхи, урду, гуджарати жана башкалар жарык көрөт. Хинди тилинде Навбахар Таймс, Хиндустан, урду тилинде Наи Дуния, Милап, англис тилинде Times of India, Indian Express, Hindustan Times гезиттери чыгат. Акашвани радиосу, Дурдаршан телекөрсөтүүсү өкмөт тарабынан көзөмөлдөнүп турат. Индия терең тарыхы бар, маданияты бай өлкө. Биздин заманга чейинки 3-чү кылымдарда эле Индия өрөөнүндө сугат каналдары, суу жүгүрүүчү системалар, бышкан кыштан салынган имараттар болгон. Илим тажрыйбасы жөнүндө маалыматтар Ведалар деп аталган булактарда кездешет. Аларда дыйканчылыкта жер семирткич, ар кандай курал жарак жасоодо темир колдонулганы, металл иштетүү, оорулардын түрлөрү, алардын белгилери, даар чөптөр жөнүндө маалыматтар бар. Индия маданияты Маурьялар династиясы бийлеген мезгилден биздин заманга чейинки 4-2 кылымдардан баштап биздин замандын 8 кылымына чейин гүлдөп өнүккөн. Бул мезгилде грамматика, медицина, математика, астрономия жана башка тармактар боюнча тажрыйба топтолгон. Илимге эсептөөнүн 10-дук системасын ошол кездеги хинди илимпоздору киргизген. Физика менен химия, боек, дары-дармек даярдоодо жана башкалар колдонулган. Медицинада да чоң ийгиликтер жаралган. Дарыгерлер көз катарактасын алып таштаганды, баш сөөктү көзөп операция кылганды, баланы операция жолу менен алганды билген. Илим Акбардын 1556-1605 жылдар тушунда да жакшы өнүгүп, Дели, Жайпур жана башка шаарларда обсерваториялар салынган. 18 кылымдын орто ченинен өлкөнү европалыктардын колониялай башташы илимдин өнүгүшүнө кедерги болгон. Бирок Индия илимине Индияда жашаган Джонс, Уолдем, Блендфорд жана башкалар англис илимпоздору да көп эмгек сиңирген. 19 кылымдын аяк ченинде индиялык туңгуч илимпоздор, математиктер, физиктер, геометрия боюнча Адис аралы, Мукерджи, физик, биофизик, Че Бос чыккан. 20 кылымдын биринчи жарымында математик Раманужан Нобель сыйлыгынын лауреаты, физик Ра, кванттык статистиканы баштоочулардын бири Бозе, физик теоретик Баба жана башкалар илимге жаңылыктарды киргизишкен. Индиянын философия, адабият жана искусство жаатындагы жетишкендиктери биздин заманга чейинки 15-10 кылымдардан ушул күнгө чейин сакталып келе жатат. Алар адамзаттын эң байыркы маданиятынын негизинде пайда болгон. 3000 жыл илгери Ведалар байыркы хинди тилинде, байыркы тексттер биздин заманга чейинки 6-5 кылымдарда Махабхарата жана Рамаяна эпостору жаралган. Биздин заманга чейинки 1-кылымдын 1000 жылдыкта Пали, Пракрит адабияты, биздин заманга чейинки 4-3 кылымдарда байыркы Тамил адабияты пайда болгон. Санскрит тилинде Панчатантра элдик жомоктор жыйнагы түзүлгөн.
Тирүү курал, учкул сөздөр китеби байыркы тамил адабиятынын эң мыкты чыгармасы болгон. Анда даанышман башкаруучунун образы чагылдырылган. Өлкөдө исламдын таралышы, фарс тилиндеги хинди адабиятынын Амир Хосрав Дехлави 1253-1325 жылдар, Мирза Бедил 1644-1721 жылдарда түзүлүшүн шарттаган. 19-20 кылымдарда адабият өлкөдө болуп жаткан терең өзгөрүүлөрдү чагылдырган. Китеп басуунун пайда болушу, жазуусу жок элдердин жазууга ээ болушу бул тилдерде адабияттын өнүгүшүнө өбөлгө болгон. Бенгал акыны Тагор Азияда биринчи жолу Нобель сыйлыгын алган. 1913 жылы Индияда улуттук тилдердин адабияты менен бирге англис тилиндеги адабият да өнүккөн. Индия архитектурасынын тарыхы байыркы Хараппа цивилизациясына тиешелүү Сангхол жана Лотхал шаарынын архитектурасынан башталат. Биздин заманга чейинки 4-2 кылымдарда Маурьян мамлекетинде санжыргалуу сарай имараттары салынган. 13 кылымдан Дели султандыгында архитектура геометриялык тактыкта жетишкен. Жебесимал арка жасоо, тегиздикке хром менен оймо чийме салуу өнөрү өөрчүгөн. Мусулман мечиттери, кампалуу күмбөздөр, мунаралар салынган. Улуу Монгол мамлекетинин тушунда 1617 жылдарда Агра, Дели шаарынын чептери, мечиттери, Тадж-Махал, Ак мрамор күмбөзү жана башкалар курулган. Колониялык бийликтин мезгилинде 18-кылымдар 1947 жылга чейин Бомбей, Калкутта, Дели шаарында европалык типтеги имараттар пайда болгон. Орто кылымдарда Индияда миниатюра живописи өнүккөн. 19-20 кылымдын чегинде башында аралы Тагор жана искусство таануучу Хавел турган индиялык сүрөтчүлөр жана жаңы агымга Бенгал кайра жаралуусуна негиз салышкан. Бул агым Индия искусствосунун андан аркы өнүгүшүнө күчтүү таасир тийгизген. ناري نارين ناري من جماله Ал эми Индия музыкасына импровизация мүнөздүү, кайсы гана аспаптык жана вокалдык чыгарма болбосун, ыргактуу, салттык үн айкалыш раганын негизинде импровизацияланат. Улуттук негизги аспаптары вина, сестар, тамбура, чертме, равнстар, саранги, сареида, кыл кыяк түрү, таблия, бания урма аспаптары негиздүү. 50-жылдарда музыка, бий жана драма академиясы 1953 жылы, Бүткүл Индия радиосунун улуттук оркестри 1952 жылы Дели Бомбей шаарындагы радио борборлорунда хор коллективдери түзүлгөн. Театр оюндары болсо байыртадан эле пайда болгон. Элдик театр оюндарынын көбүнүн өзөгүн Рамаяна жана Махабхарата түзгөн. Индия театр спектакльдеринде сюжет оюн аркылуу гана туюндурулбайт. Аткаруучунун декламация, бий, пантомима, акробатика аркылуу да берилет. 20-кылымдардын 40-жылдарында театр өнөрү өркүндөгөн жана 1953 жылы Индия искусство борбору негизделген.
يا